Текелер, бүгүн чоң келишим түзбөгүлө, зыянга учурап калышыңар мүмкүн. Болду, бүгүн тынч эле жашайын. Ошондо биздин жылдыздар, асманда түндө карасаңыз, кээде жылдыз учат го. Ошол желание загадай эмес. Тесмеси бар, чүкөлөрү бар, фасолдор турат, китептер турат, анан бир нерселерди айтат. Ибрахим пайгамбарды минжиник, катапульта менен отко таштап жатышат. Аллахтын өздүк сыфаты болгон бир сыфатты Аллахтан башкаларга да берип койгонбуз да. Бисмиллахи. Биздин ишеничтер көп жерден кичине кичине өзгөрүлүп кеткен жерлер бар да. Сагызган сайраса, бале болот дейбиз. Ит үйрүсө, кырсык болот дейбиз. Мышык жолдон өтүп кетсе, кара мышык өзгөчө, жол жабылат дейбиз. Бирөө бош чака менен алдыңыздан өтсө, кой, мен өтүп кетейин. Ачакей столбанын ичинен өтпөйбүз, жол жабылат дейбиз. Бирөөдүн сол көзү кыймылдаса, жамандык болот дейбиз. Эми дагы биздин бир аксаган жерибиз: Аллах Таалага таандык болгон, Аллахтын өздүк сыфаты болгон бир сыфатты Аллахтан башкаларга да берип койгонбуз да. Ал кайсыл сыфат? Алимул гайб. Аллах Таала гана гайып илимин билүүчү. Гайып дегени, биз ушул жерде отурабыз, дүйнөнүн аркы четинде эмне болуп жатат, жердин астында эмне болуп жатат, асмандарда эмне болуп жатат, эртең эмне болот же бир сааттан кийин эмне болот, ушунун баары бизге гайып да. Ошол илимди, гайыпты периштелер дагы билбейт. Элестетиңиз, пайгамбарлар дагы билбейт. Эми периштелер менен пайгамбарлар билбесе, анда аны кантип бир жөнөкөй адам, бир көз ачык, бир бакшы билип коет? Биз мына ушул жерде аксайбыз да. Паланча өлөрүнөн мурда билген, даярдык кылган, элден кечирим сураган, даарат алып, анан жатып өлгөн адам өлөрүн билбейт, туугандар. Аллах беш нерсени ачык айткан. Ла тадри нафсун маза таксибу гада. Адам баласы билбейт эртең эмне болорун. Ва тадри нафсун би айи ардин тамут. Адам баласы билбейт кайсыл жерде өлөрүн. Аны эч ким билбейт. Периштелердин эң улуусу Азирет Жабраил периште Ибрахим пайгамбарды минжиник, катапульта менен отко таштап жатышат. Караңыз, отко таштады, эми бир канча секундта отко түшөт. Ибрахим алейхисаламды таштаганда Жабраил периште тыбырчылап, жанталашып, Аллахка кайрылып айтып жатат: «Я Аллах, жер бетинде бир эле адам бар го, Аллах, Аллах деп сени эстеп, иман келтирип жүргөн бир эле киши бар. Ушуну да отко таштап күйгүзмөкчү. Ушул дагы өлүп кетсе, эч ким калбайт жерде сени эстегени», — деп Аллахка кайрылып жатат. Эгер билгенде Жабраил периште, Ибрахим алейхисалам отко түшсө, от күйгүзбөйт экенин билгенде, тынч отурат эле да. 5 секундтан кийин эмне болоорун билген жок Жабраил периште. Пайгамбарыбыздан келип сурашты сахабалар. Суроо сураганда айтты: «Эртең айтайын», — деди. 11 күнгө чейин Жабраил периште келбеди. 11 күндөн кийин келди дагы, Аллахтын сөзүн айтып келди: «Ла тақуланна ли шайин инни фаилун залика гада». Эй, пайгамбарым, сен эч качан айтпа, мен эртең ушундай кыламын деп. «Илла айяша Аллах», Кудай буюрса деп айткын деди. Эртең жооп берем деп койду эле. Аллах 11 күнгө чейин токтотуп койду. Эртең эмне болорун эмес, эртең эмне кыларыбызды билбейбиз биз. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам кыяматтын белгилери тууралуу: даджал чыгат, яжуж мажуж чыгат, Иса пайгамбар түшөт, Ушул нерселер, гайып илими айтты. Бул нерселерди Аллах Таала пайгамбарыбызга билдирген. Аллах Таала билдирди, пайгамбарыбыз бизге айтты. Аллах Куранда айтат: "Алимул гайби фала юзхиру ала гайбихи ахада". Гайып илимин Аллах гана билет, Аллах аны эч кимге билдирбейт. Ошого ким айтса, эртең мындай болот, бүрсү күнү мындай болот, жок, Аллах билет. Эртең жамгыр жаайбы, кар жаайбы, кымбат болобу, арзан болобу, Аллах билет. Бирөө айткан экен: "Эшегим өлөрүн билгенимде, сатып салмак элем аны бүгүн", — дейт экен. Биз билбейбиз да. Кайсыл нерселер бүгүн кымбат болду, ошону бир ай мурда, бир жыл мурда билгенибизде, ошону алып койбойбуз белек. 22-жылы 1 килограмм сабиз 120 сом болду. Ошону 2 ай мурда билгенибизде, үйүбүздү сатып сабиз албай белек 10 сомдон. Биз билбейбиз да кайып. Анан ушул эле мусулмандар, намаз окуп жүргөн эле биз мусулмандар, атыбыз жоголсо, коюбуз жоголсо, каяка барабыз? Көз ачыкка барабыз. Биз барабыз, биз барып туруп эмне кылабыз? "Мен атым жоголду". Эми караңыз, "Атым жоголду" десеңиз, көз ачык эмне дейт? Көз ачык айтат: эми сизди алдаш үчүн, ишендириш үчүн тесмеси бар, чүкөлөрү бар, фасолдор турат, китептер турат. Анан бир нерселерди айтат: "Сиздин атыңыз бир тоо жакта жүрөт", — дейт. Суроо: Кыргызстанда тоосу жок жер барбы? Баары. Кара Балтада 4 километр жүрүңүз, тоого чыгасыз. Бишкекте 3 километр жүрүңүз, тоого чыгасыз. Кайсыл шаар, область, район тоодо. А мал жоголсо, каяка жоголот? Ушинтип карайт, жашыл нерсе, чөптү көрөт, ошонун артынан кетет. Көз ачык кайыпты билбейт. Муса пайгамбардын заманасында көз ачыктар кичине кичине билет эле. Кантип? Шайтандар бири биринин үстүнө чыгып, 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 асманга чейин чыгат эле. Асманга чейин бири биринин үстүнө ушунча көп. Анан асманда периштелерге Аллах Таала бир күндүк эмне болорун билдирип койгондо, алар сүйлөшөт эле. "Фаланчы бүгүн өлөт турбайбы, фаланчы бүгүн балалуу болот турбайбы" дегенди угуп, анан жерге түшүп, өз кишилерине айтат эле. Алар адамдарга айтат эле, анча мынча дал келип калчу эле. Бирок пайгамбарыбыз төрөлөрү менен ошол жиндердин, шайтандардын асманга чыгуусу токтоду. Азыр деле бири биринин үстүнө чыгып, асманга чыкканга аракет кылат, бирок периштелер аларды жылдыздан от алып туруп, аларды урат. Асманда түндө карасаңыз, кээде жылдыз учат го, ошол желание загадай эмес. Аллах айткан Куранда: "Асманды жылдызчалар менен кооздоп койдум, ружуман, шайтандарды ташбаран кылыш үчүн" деген. Ал от шайтандарды ташбаран кылыш үчүн периштелер атса, жерде туруп алган мусулман эмне дейт? "Желание загадай, желание загадай". Жылдыз учуп атат, желаниясын айта калат да. Бүгүнкү көз ачыктардын баардыгы бул бизди, сизди өтө кооз алдап, ишендирип жүрүшөт. Бакшылар бар, дүйнөлүк деңгээлдегилер бар, Ванга, Нострадамус дегендер. Ишенебиз биз. Анан биз үн чыкпайбыз, макулбуз. Баарыбызды эмне кылган? 12ге бөлүп койгон. Сен эчкисиң, сен койсуң, сен малсың. Бар го, Козерог, Водолей, палан түкүн малдарга бөлүп койгон да. Сен жылың менен жылан, сен төө, сен ит, бар го мүчөл. Анан ар бирибиздин асманда жылдыздарыбыз бар имиш. Анан ошол жылдыздарыбыз айтат имиш: "Текелер, бүгүн чоң келишим түзбөгүлө, зыянга учурап калышыңар мүмкүн". Болду, бүгүн тынч эле жашайын. Биздин жылдыздарыбыз жок, жылдыздар сүйлөбөйт. Анын аты гороскоп да. Ишенебиз ошого, көз ачыкка ишенебиз. Эми биз ушул ишеним менен Кудайга, Аллахка кантип жагабыз? Биз эмне деп айтып атабыз? Э, Аллах, кайыпты сен билесиң, бирок бул деле кичине кичине билет деп атабыз да. Нострадамус деле айтып кетти, Ванга деле айтып кетти, 2012-жылы 21-декабрда кыямат болот деп. Анан болбогондо эмне деди? Календарды тескерисинче кармап алыптырбыз. Эми качан болот экен? 2221-жылы. Эми 2200-жылы болобу, 5000-жылы болобу кыямат, аны Жабырайыл периште да билген эмес, биздин пайгамбарыбыз да билген эмес. Жабырайыл периште келип пайгамбарыбыздан сурап атат, сахабалар отурат айланасында. Ахбирни анис-саа, Алланын элчиси, кыямат качан болот, айтыңызчы дегенде, жоопту караңыз: мал масулу анха биалама минас-саил. Сен суроочу билбей менден сурап жатасыңбы? Мен деле сендей эле билбеймин деди. Эң улуу периште менен эң улуу пайгамбар билбегенди кантип бир даараты жок, ыйманы жок адам айтат, билет? Кээ бир нерселер дал келип калат да, кээ бир нерселер, бирок ошого ишенбешибиз керек. Мен сиздерге көз ачыктар кантип атактуу болот, кантип пайда болот, ошол тууралуу кыска бир окуя айтып берем. Бир заманда бир айылда көптөгөн адамдар базарга барып, ошо бир стол ачып алып туруп, бир нерсени жайып алып, көз ачыктык кылат. Мал жоголду десе, биякта дейт, кой жоголду десе, биякта дейт. Тапса табат, таппаса ошентип. Анан бир чал кемпир жашайт. Кемпир чалына айтат: «Сен деле үйдө жата бербей, барып сен деле кылбайсыңбы ушул кесипти?» десе, «Мен билбейм да эчтекени» десе, өзү эч ким билбейт дейт. Болгону сен ушу оозуңа келгенде айтасың, тауып калса, сага да бирдемке берет. Эми аксакал адам кулагым тынчысын деп коркпойт, бирок кулагым тынчысын деп айтканын кылат да кемпирдинчи. «Макул», — дейт дагы, үстөлүн көтөрүп алып, базарга барып, бир четте отурат. Отурса, бирөө атын жоготкон. Келип: «Аксакал, атым жоголду», — десе, «Түп түз барып, оңго бурул», — дейт. Оозуна ошол келет. Түп түз барып, оңго бурулса, аты ошол жакта оттоп аткан болот. Табат дагы, келип, акча, бир нерселерди, белектерди берет. Аксакал үйгө көтөрүп келет: «Мына, көрдүңбү?» — дейт. Калган көз ачыктар болсо: «Ушул күчтүү экен, тапты, бир эле айтканда тапты», — дейт дагы, эл оозунда дароо эле атактуу болуп кетет. Падышанын казынасынан бирөө эки мешок алтынды уурдап кетет. Уурдап кеткенде падыша бүт көз ачыктарды чакырат: «Табып бересиңер, — дейт, — табып бербесеңер, баарыңардын башыңар кетет», — дегенде, көз ачыктар четинен баары мойнуна алат: «Биз элди алдап эле жүргөндөрбүз, мына ушул аксакал чыныгы көз ачык ушул», — дейт. Аксакал балеге калды. Аксакалды падыша чакырат да айтат: «Канча күндө табып бересиң?» — десе, аксакал айтат, эми табып бере албайт да, айтат: «Жок дегенде кичине жашап алайын, 40 күндө», — дейт. «Бирок менин шартым, мен үйдөн чыкпай бир амал жасайм, 40 күн мени багасыз», — дейт. Болуптур. Бул сөз элге тарап, ууруларга да жетет. Бир өтө күчтүү көз ачык уурдаган алтындарды табып берем дептир, кана ошону барып бир аңдыйлычы дейт. Уурулар үчөө болот. Үчөөсү жанагы аксакалдын түндө үйүнүн жанына келип, чоңу бирөөсүнө айтат: «Барчы, сен жакыныраак барып укчу, эмне болуп атат үйдүн ичинде?» — десе, ошол күнү падышанын үйүнөн биринчи мындай ылайдан болгон көзө идишке тамак келет. Тамакты аялы көтөрүп келгенде, уурулардын биринчиси келип аңдып турганда, аксакал эмне дейт? «Мына келди, биринчиси келди», — дейт. Ууру чуркаган бойдон барат дагы айтат: «Шеп, — дейт, — бул табып берет окшойт, — дейт. — Себеп мен барганда менин барганымды билип койду, мына биринчиси келди», — дейт. Десе, ишенбейт. «Эртең дагы тактайбыз», — дейт. Эртеси күнү үч ууру кайра келет жакындап, экинчисин жөнөтөт. Экинчисинин бою узунураак болот. «Бар, сен аңдычы», — дейт. Экинчи күн жөнөткөн идиш, падыша жөнөткөн идиш мындай узунураак болот да. Айтат: «Мына, кемпир, экинчиси да келди, бул узун экен бою», — дейт. Дал келип атат да экөөсү. Ал чуркап барат, айтат: «Точно билет экен, менин боюмду да билип койду», — дейт. Бирок чоң баары бир ишенбейт. Эртең аңдыйбыз дейт. Үчүнчү күнү келгенде чоңу айтат: «Бүгүн мен эле барайын», – дейт. Ал барып туруп угуп турса, үчүнчү күнгү идиш чоңураак болот. Айтат: «Мына, кемпир, үчүнчүсү да келди, бул чоңу ушул окшойт», – дейт. Болду, ошону менен уурулар коркот дагы, эки мешок алтынды аксакалдын үйүнө таштап, кат жазып, «Бизди айтпай эле коюңуз» деп таштап коюп кетип калат. Эртең менен чыкса, турат. Көтөрүп падышага алып барып берет. Падыша тапкандан той берет да, бүт көз ачыктарды чакырып, тамак берип атат. Жанакы аксакалды жанына отургузуп алган. Тамак жеп атса, бир чегиртке учуп келет дагы, падышанын оң тизесине конот. Кармайын десе, учуп экинчи тизесине конот. Кармайын десе, учуп барып туруп дасторконго конгондо, үчүнчүсүндө кармап алат дагы, айтат: «Колумда эмне бар, айтчы», – дейт көз ачыккачы. Көз ачык айтат: «Эми өлдүм», – дейт. Падыша: «Чынын айтайынбы?» – дейт. «Бир секирдим, кутулдум», – дейт. «Эки секирдим, кутулдум. Үчүнчүсүндө тутулдум окшойт. Айтайын десе, туп туура мына чегиртке», – дейт. Ошону менен бул аксакал эң күчтүү көз ачык болот. Эми бул ушул көз ачыкпы ушул? Ошого көз ачыктар эгер чындап билгенде, жердин астында кай жерде алтын бар, күмүш бар, көмүр бар, геологияны кыйнабай эле табып бербей беле. Ошого бул нерселерге чын жүрөктөн нафий кылыш керек, жокко чыгарыш керек. Алар билбейт деп баруу эмес, укканда эле бакшы, көз ачык, жанакындай ясновидящийлер, жанакындай гороскоптор, мындай нерселерден алыс болуш керек. Аллах билет эртең эмне болот, болду. Бирок эки нерсе бар: бири аба ырайы, бири жанагы баланы текшерип туруп УЗИ кылат го. Бул эки нерсе гайып илимине кирбейт. Себеби аба ырайын окусаңыз же уксаңыз, эмне дейт? Эртең Чүй областында кар жаагандыгы күтүлүүдө дейт. Точно кар жаайт дебейт. Биринчи сөзү ушул «күтүлүүдө». Экинчиси, ошол аба ырайын айтып жаткандар Кыргызстанда Суусамырда тоодун үстүндө отурушат. Мен көзүм менен көргөм. Ошол жерден алар Россиянын спутнигинин жардамынан Кыргызстанды өйдөдөн карап турушат. Булут кай жерде турат? Мындай караса, булут кеминде. Булуттун ылдамдуулугун текшерет, километрди текшерет. Так, бул булут ушунча ылдамдуулук менен баратат, эртең Кара Балтага жетип калат экен деп туруп, эртең Кара Балтада түштөн кийин жамгыр жаагандыгы күтүлүүдө. Булутту карап айтып атат да. Аба ырайын айткандар ойгоно калып эле «Эртең жамгыр жаайт» деген жок аларчы. Ошого аба ырайы гайыпка кирбейт, бир. Экинчиси, УЗИ. Бул бир технология. Текшерип туруп, байкап карап туруп, же кыз, же бала деп айтып берет. Көрүп калса, бала дейт, көрбөй калса, кыз дейт, айтып берет. Бул да гайып эмес да. Кээ бир адамдар эмне дейт? Ал туура эмес, ал гайып. Гайып эмес ал. Бирок андан башкасы баардыгы гайып, ага ишенбейбиз. Ла илаха иллаллах деген ишенимибиз бузулбаш керек. Бир Аллахтан башка сыйынууга ылайыктуу зат жок, бир Аллахтан башка гайыпты билген жок. Биздин сөзүбүздү караңыз, эмне дейбиз? Паланча каякта же бир нерсени сураса, биз эмне дейбиз? «Мен сага эмне, көз ачык билем», – дейбиз да. Бул сөзүңүздүн мааниси эмне? Мен көз ачык болгонумда билмекмин, а мен көз ачык эмесмин деген. Кээ бирлер эмне дейт? «Черт его знает», – дейт. Туугандар, черт билбейт. Шайтан бир эле жерде жүрөт, экинчи жердеги нерсени билбейт шайтан. Ошондуктан сөзүбүздү да түздөйлү. Гайыпты Аллах билет. Эртең эмне болот, аны мен билбейм. Эртеңки күндү Аллах билет, Аллах маалим. Биз бүгүнкү күнгө шүгүр кылып жашайлы, эртеңки күндү эңсебейли, өткөн күнгө өкүнбөйлү. Себеби аны алмаштыра албайбыз. Шайтан бизди өткөнгө өкүндүрүп, келечекке үмүттөндүрүп же коркутуп. Бүгүндү колдон чыгарып коймокчу да. А накталай жашоо бул бүгүн. Кечээ тарых, эртең кайып, нак бүгүн. Бүгүндү колдон чыгарыш үчүн эмне кылат? Сен кечээ туура эмес кылдың, эми эртең эмне болот? Ошону менен ойдо, кыжалатчылыкта, стрессте бүгүн кетти да. Биздин өзү өмүрүбүз бүгүн, азыр. Ошого эртең менен ишибиз болбош керек да. Ага баш оорутпайлы. Балдар чоңойсо эртең эмне болот, ким кимге үйлөнөт, ким каякта жашайт? Сиз жараттыңызбы? Биз милдет алган эмеспиз да. Аллах жаратты бул 8 миллиардты. Аллах өзү берсин. Дүйнөдө адамдар азыр бири бирин коркутушат: дүйнөдө суу аз калыптыр. Туугандар, дүйнөдө суу аз эмес. Мына Токтогулдагы ГЭСтеги суу деле дүйнөдөгү адамдарга таратса, 2 тоннадан суу тиет ар бирибизге. Бир эле ушул сууду. Нил дарыясы, 5000 километрлик Нил дарыясы турат нары жакта, иче турган суу. Россияда Лена дарыясы турат, 4500 километрлик иче турган суу. Волга дарыясы турат, Нарын дарыясы турат, Аму дарыя турат, Фурат турат. Дүйнөдөгү адамдар сууга чөгүп кетсе да болот баардыгы. Суу, иче турган пресный вода 2,5% калыптыр. Аллах асмандан күндө канча миллиард кубометр жамгыр жаадырып берип атпайбы. Ошого биз бул маселеден коркпойлу. Эртең эмне болот? Эртең бүгүндөн жакшы болот, эгер мен Аллахтан ошону үмүттөнсөм. Биздин пейилибиз, үмүтүбүз Аллахтан ыйманыбызга жараша бузулган да. Ай, эртең кыйын болот. Кыйын болбойт, эртең бүгүндөн жакшы болот, Аллах буюрса. Бүгүн жаман эмес. Эмнеси жаман? Ден соолук альхамдулилля, курсак ток. Мындан чоң эмне байлык бар? Алтын, күмүш, акча бул убактылуу бизди же бузуп тура турган нерсе, же өлтүрүп кое турган нерсе. Эң чоң байлык бул иман, ден соолук да, бул жүрөктүн тынчтыгы да. Ошого эртеңки күндү ойлобойлу, ал тууралуу, ал биздин милдет эмес. Эртең эмне болот? Кимдин баласы, уулу, кызы, перзенти көп болсо, кыжалат болбосун. Эмнеге? Жаратканды өзү жашатат, Алла өзү рызкы берет. Биз деле чоңойдук го, кандай бир нерселер болуп, жокчулук болуп, тыйыныбыз да жок болуп чоңойдук го. Бир адам Аллах рызкы берет дегенди текшерип көрөйүн дейт, Аллах Тааланы текшерип көрөйүн дейт. Эл барбай турган бир талаага барат. Ал жака кербендер да барбайт, жөнөкөй адам да барбайт, чөп дагы өспөйт, суу дагы жок. Канча күн жол жүрүп, кумдун үстүнө жатып алат. Кана, көрөйүнчү, кана дейт. Алыстан бир өлкөдөн бир өлкөгө кербен соодагерлер баратып, биринчи төөдө отурганды ошол жолду баштоочу адам ошол болот. Айды, күндү, жылдыздарды карап, шамалдын жүрүүсүн карап, картасы ошол болот, навигация. Ошол уктап калат. Уктап калганда оң жака ойт, төө дагы оң жака ойт дагы жана талаага басып кетет. Бир ойгонсо, ээн талаада жүрөт. Караса, бир адам жатат бирокчу. Макул, адашкандарын кийин жетишип алабыз. Чуркап барып жанагы адамды текшерип көрсө, тирүү экен. Тирүү экен, бул суу алып келгиле деп, оозуна суу куяйын десе, оозун ачпайт имиш. Мен көрөйүн, Аллах кантип рызкы берет. Анан жанагы кербенден бирөөсү бычагын чыгарып туруп, тишине коюп туруп, тишин ачып суу куят экен. Суу куюп атса, жанагы киши күлөт экен да. Сен өлүп аткан адам эмне күлөсүң десе, Алланын кудуретине таң калып атам, ичпейм десем, ичирип атат дейт экен да. Аллах бирөөгө рызкы беремин десе, бул жери иштебей калса, бул жеринен тешип берет да. Бирок берет Алла. Яжуж Мажуж чыкканда, мусулмандарды Иса пайгамбар алып туруп, тоодун үстүнө чыгып кетет. Ошол жерде тамак да жок, суу да жок. Субханалла валхамдулилла ва ла илаха иллаллах валлаху акбар менен жашайт. Курсакта ток, чаңкоолукта жок. Себеби жашаткан Алла өзү, жараткан Алла өзү жашатсын. Ошондуктан биз бул маселелерде баш оорутпайлы, кыжалат болбойлу. Ыйманы алсыз адам эртеңки күндөн коркот. Ыйманы алсыз адам эмне болот дейт. Ыйманы бекем адам эмне дейт? Мен бүгүнкү күндү жакшы өткөрөйүн, эртеңки күн Аллах малик, Аллах кожоюн, мен билбейм эмне болорун. Ла илаха иллаллах. Аллахтын сыфаттарынан бири Гафур, кечирүүчү. Туугандар, бирөө бирөөдүн күнөөсүн кечире албайт. Туугандар, күнөөнү Аллах кечирет. Гаффару зунуб, күнөөлөрдү кечирүүчү Аллах болот. Ал муиззу, ыззат берүүчү Аллах. Бүгүн ыззат адамга керек, ыззат, обруй, кадыр бар, мындайча тил менен айтканда, авторитет. Адам баласы каалайт ыззаттуу болууну, центр внимания болууну каалайт. Бирок ошол ыззатты Аллах берет, бир буюмдар бербейт да. Кийим, машине, телефон, саат, үй, кесип, бийлик — бул ыззат эмес. Бул ыззат адамдын өзүнүн ичинде болуш керек. Аллах берет аны. Мисалы, караңыз, Азирет Билал радиаллаху анхунун ыззатын караңыз. Ушунчалык ыззат берди Аллах, араб эмес эле, эфиопиялык эле, эркин эмес эле, кул эле, сатылып боштондукка чыгарылды эле, бирок Каабанын үстүнө чыгып азан айттырды. Аллах пайгамбарыбыздын өмүрүнүн акырына чейин азанды ошол айтты да. Күндөрдүн биринде арабтардан бирөө, араб мусулмандардан бирөө айтты: «Биз деле азан айтсак болобу?» «Айтыңыз». Таң атаарды күтүп чыгып, бийигирээк азан айта турган жерге чыгып карап турат таң аткан жерди. Таң атпайт. Эми саат жок. Көпкө күткөндөн кийин келип сурады: «Алланын элчиси, таң атпай атат», — десе, айтты: «Азан айта турган жерге Билал чыкмайын таң атпайт», — деди. Бул ыззатты Аллах берген эле, аны эч ким ала албайт да. Аллах Намруд падышага башында алтын, кийгени алтын, отурганы алтын, үйү хан алтын, бирок Алла ушундай кордогон эле, келген адам бут кийим менен башыга чабат эле да. Бүгүн эгер, мисал, Азирет Билал разиаллаху анхунун топусун таап алсак, бирөө 100% далил менен, документи менен: «Мына ушул Билал радиаллаху анхунун топусу, 1400 жыл болгон», айтыңызчы, баасы канча болот ошонун? О Алла, мен миллионго алам, мен 5 миллионго алам, мен 10 миллионго алам деп туруп, бай мусулмандар ошол 1400 жыл болгон топуну баасын ошончолук кылып салат эле. Эми биз ошол калпакты 1000 сомго алдык, кийдик. Ошол эле базарда сатам десеңиз, 500 сомго эч ким албайт. Азыр эле алдым го 1000 сомго. Буну сен кийдиң да, муну, бунун аты бу болду. Бир порция тамак алабыз 250 сомго, алып жебей сатам десеңиз, алабы бирөө? Себеп биздин өзүбүздө бир нерсе жок, биздин колубузга келген нерсе да жок болуп кетет да, баасы түшүп кетет да. Адам тийген нерсенин баасы түшөт да, Кудай сактасын. Ошого ыззатты Аллах берет. Качан берет? Адамдын сыфатынан. Чынчылбы? Чынчылдыгынан Аллах ыззат берет. Аманатчыл — Аллах ыззат берет. Намаз оку, намаз калтырбайбы? Такыба — Аллах ыззат берет. Сырткы нерселер ыззат эмес бул. Ошого ишеничибиз кандай болуш керек? Ал муиззу, ыззат берүүчү Аллах. Ал музиллу, кордоочу дагы Аллах. Аллах кааласа, падышаны камакка, камактагыны падыша кылып койду. Аллах кылабы, кылбайбы? Кылып да көрсөттү. Демек, ыззатты да Аллах берет, кордукту да Аллах берет. Биз сырткы нерселерге, бул нерселерден ыззат издебешибиз керек. Бул Алланын сыфаты. Аллах бизге өзүн ошондой тааныштырды. Аллах Таала Маликул Мулк, падышалардын падышасы. Дүйнөгө шайлап койгон: падыша, падыша, падыша. Харунур Рашид деген падыша болгон. Ошол падышанын кезинде эми анын өлкөсү мурдагы заманда кичине кичине болбойт эле да, өлкө өтө чоң болот эле. Мисалы, Осман империясы канча чоң, а Харунур Рашидтики Испаниядан башталат эле, бүт бүгүнкү араб өлкөлөрү, Африканын жарым өлкөлөрү, бул жагы Азербайжанга чейин, Азербайжан да ичинде эле. Ошончо жердин падышасы эле. Анан бир жерде ачарчылык болду, эл ачкадан өлүп жатат, өлүп жатат, өлүп жатат. Анан эмне болду? Казынадан ошол жердин губернаторуна кат жазды: казынадан элге тамак кылып бергиле. Дагы эле ачарчылык бүтпөй атат. Анан атасына кеңешчи болгон бир аксакал бар эле. Өзү кеңешчи ар дайыма сизден чоңураак болуш керек да. Ар бир адамда кеңешчиси болуш керек. Бизнесменде да кеңешчиси болуш керек, болбосо банкрот болот да. Дыйканда да кеңешчиси болуш керек, болбосо жакшы эге албайт, өспөйт. Кеңешчи сөзсүз болуш керек. Жашы чоңураак кеңешчиси бар эле. Анан сурады, айтты: «Бул мен падышамын, — деди, — эмнеге мен ачарчылыкты токтото албай атамын?» — десе, айтты: «Падыша, капа болбойсузбу, бир сөз айтайын», — деп. «Айтыңыз», — деп. «Мен сиздин атаңыздын кеңешчиси элем. Мен бир окуя айтамын, ошол окуя менен сиз түшүнүп аласыз», — дедим. «Бир токойдо эми жаныбарлардын падышасы ким? Арыстан. Маймыл алыс сапарга туугандарын зыяратка барамын деп арыстандын жанына келет экен. Мен алыска баратам, кичинекей балам бар, ушуну сага аманат калтырып кетсем, карап турасызбы? Мен туугандарыма барып келейин, 1-2 жумада кайра келемин», — десе, арыстан макул, милдетин алат дагы, маймылдын баласын алып калат. Анан эртең менен жумушка чыкканда үстүнө мингизип алып, кыдырып, элди айланып тургула, иштегиле деп, мисалы, эмне кылып, бир иштерин жасап жүрөт. Арыстандын иши ошол өзүнүн чек арасын сактоо. Анан күндөрдүн биринде жана кичинекей маймылдын баласы арыстандын үстүндө, бир чоң бүркүт келет дагы, арыстандын үстүндө маймылдын баласын илип учуп кетет. Арыстан секирип, кыйкырып калып кетет. Маймыл келет. Келип, анан эми аял киши баары бир маймыл болсо дагы аял киши да, айтат: Сен эмнең падыша, — дейт, — сен бир баланы сактай албасаң, — дейт, — сен эмне деп мен падыша деп жүрөсүң?» — деп өтө сүйлөнгөндө, ошондо арыстан айтат экен: «Ачууң тарадыбы? Эми мен сүйлөйүн. Мен жердин падышасымын, — дейт экен. — Башка арыстандар кирбесин үчүн мына жерди коргойм. Асмандан келген балени мен токтото албайм, — дейт экен. — Ошондой эле сиз дагы падыша, жердин падышасысыз. Бирөө башка аскер кол салса, сиз айтасыз, аскериңизди жөнөтөсүз, барып согушкула, ошолордон коргогула өлкөнү. Бирок асмандан келген балени асмандын падышасы гана токтото алат. Анын үчүн жердин падышасы асмандын падышасыга чөк тизелеп, сежде кылып суранса гана токтотот балесин», — дейт. Биз балдарыбызга продукт алып келип беришибиз мүмкүн, балдарыбызга дары алып келип беришибиз мүмкүн, бирок Аллахтан келе турган нерсени биз алып келе албайбыз да. Биз шыфа, ийгилик, тынчтык, берекет бир үйдүн ичине, биз падыша, биз бул нерселердин падышасыбыз. Бирок асмандын падышасы, гайыптын падышасы, тынчтыктын падышасы Аллах болот. Ошону качан берет? Качан жердин падышасы асмандын падышасына багынса, чекесин жерге койсо. Бир адам үй бүлөсүнүн падышасы, бир мекемеде начальник ошол мекеменин падышасы, башкаруучусу, өлкөдө падыша ошол өлкөнүн падышасы. Качан Аллах Тааланы чыныгы падыша деп ишенип, чекесин жерге коюп, сежде кылып, «Я Аллах, ушул кыйынчылыктан бизди сакта» десе, Аллах сактайт. Демек, падышалардын падышасы Аллах, Маликул Мулк, бүткүл падышалардын падышасы Аллах. Андан кийин дуаларды кабыл кылуучу зат Аллах. Аллах ар бир адам дуасын кабыл кылат. Ошол адам мусулман эмес болсо дагы, жабыркап турган болсо, дуасын кабыл кылат. Бир мусулман эмести сабап койду, жөндөн жөн эле алсыздыктын көрүп. Ошол мусулман эмес жабыркап туруп өз тили менен. Кайрылса, «Боже мой» дейби же эмне дейт, кайрылса, Аллах ошонун дубасын кабыл кылып, мына мусулманга саза берет да. Чыңгызханды мусулмандар алдаганда, Чыңгызхан мындай дуба кылган экен да: «О мусулмандардын кудайы, мынау мусулмандар мени алдады, мага жардам бер, ушуларды жок кыл», — деген экен да. Аллах Иракты жок кылган да. Жабыркаган адамдын дубасынан сактангыла деген. Ошого бирөөгө зулумдук кылбаш керек, себеби Аллах дубаларды кабыл кылуучу зат. Аллах Тааланын сыфаттарын эң акыркысын окусаңыз, Сабур, сабырдуу зат. Аллах ушунчалык сабырдуу, ушунчалык сабырдуу, биз канча күнөө кылсак дагы, Аллах биздин күнөөбүздү көрүп туруп, дароо саза бербей, күтүп турат, күтүп турат. Мына кайтар, мына тобо кылар, мына таштайт ушул күнөөсүн. Канча? Өмүрдүн акырына чейин. Биз да сабырдуубуз, бирок биздин сабырыбыз эки жолуга жетет да, үчүнчүсүдө бүттү, түгөйт сабыр. Аллах канча жыл сабыр кылып атат. Бир адам 70 жыл намаз окубайт, бир адам 70 жыл арам жейт. Аллах анын тилин кесип албайт, көзүн чукуп албайт, себеби Аллах Сабур, сабырдуу зат, күтөт. Качан адам баласы 20 жашындабы, 40 жашындабы, 50 жашындабы, 80 жашындабы, 100 жашындабы, чын жүрөктөн тобо кылса, Аллах кабыл кылат да. Бир бутка сыйынган адам, бутка зикири санам болот: «Я санам, я санам, я санам» деп. Санам дегени Будда деген сөз да. Ошентип чокунуп турган болот дагы, уйкусурап «Я санам, я санам, я самат» дейт да, тилинен чыгып кетет. «Я самат» дегенде Аллах эмне дейт? «Лаббайк я абди», пендем, сага эмне кажетиң бар, эмне керек сага дегенде, периштелер айтат: «Я Аллах, бул өмүр бою санам деп жүрөт го, бир жолу кокусунан самат десе, сен ушунун дубасына эмне кажетиң бар деп айтып атасың» десе, Аллах Таала айтат: «70 жыл санам деди, санамдан үн чыкпады. Бир жолу самат десе, саматтан дагы үн чыкпаса, эмне айырмасы болот?» — деди. Аллах ошондой зат да. Эгер биз чын дилибизден, ал 20 жылдыкпы, 40 жылдыкпы, 80 жылдыкпы күнөө, Аллахтан чын дилибизден тобо кылып кечирим сурасак, Аллах кечирет. Бул биздин ыйманыбыз. Аллах кечирет. Сахих хадисте бар: бир адам 99 адамды өлтүрөт. Эми ушундай болуп калат, билбейм, эмне кесип экенин билбейм. 99 адамды өлтүрүп алат, бирок жүрөгү кыжалат: «Ай, мен туура эмес кылдым го, туура эмес кылдым го». Анан бирөөдөн маселе сураганы барат. 4 айлык муфтийлерден бирөөсүнөн барып маселе сурайт да: «Молдоке, мен ушул 99 адамды өлтүрдүм, мени Кудай кечиреби?» — десе, ал илими жок да. Илими жок адам математикага салат да: «99 адамды өлтүрсөң, сени кантип кечирет эми, тозокко эле түшөсүң сен», — дейт да. Дегенде жанагы киши айтат: «Эми 99 100 эле болуп калсын», — деп, аны да өлтүрүп коет. Бирок баары бир кыжалат да. Кыжалат болуп, анан бир чыныгы илимдүү адамга барып сурайт: «Мен 100 адамды өлтүрүп койдум, бирок кейип, өкүнүп жатамын, Аллах мени кечиреби?» — десе, «Кечирет», — дейт. «Болгону сен жашаган жериң, сенин чөйрөң жаман экен да. Сен 100 адамды өлтүрүп койсоң, сен ушул чөйрөнү алмаштырып, өзгөртүп, жакшы адамдар жашаган жака көчүп кеткин». «Макул», — дейт дагы, көчүп кетет. Жолдо баратып өлүп калат. Өлүп калганда, адам өлгөндө рухуну же тозоктун периштелери алып кетет, же бейиштин периштелери алып кетет. Тозоктун периштелери жетип келет, рухун алганы бул 100 адамды өлтүргөн тозокко кетет. Бейиштин периштелери да чуркап келет: «Бул оңолоюн деп кетип атпады беле?» — дейт. Экөө талашып калганда, үчүнчү периште келет дагы айтат: «Токтогула, мындай кылгыла, бул адамдын үйү менен, айылы менен бара жаткан жерин санап көргүлө, каяка жакын болсо, ошону алып кет», — дейт. Санап көрсө, жакшылар тарапка бир карыш жакын өлгөн экен да. Анан ошол 100 кишини өлтүрүп дагы, өкүнүп, оңолоюн деп тобо кылган адамдын күнөөсүн Аллах кечирип көрсөтөт. Биз Аллага шүгүр, эми. Өлтүргөн эмеспиз го, кумурскаларды өлтүргөнбүз, иттерди, мышыктарды өлтүргөнбүз, туурабы? Бирок анчалык чоң күнөө кылган эмеспиз го. Ошого кайсыл жашта болсок дагы, Аллахтан чын дилинен тобо кылса, Аллах кечирет. Бирок ошого ишениш керек. Неге? Гаффару зунуб деген Алланын сыфатына ишенип, кечирим сураш керек. Эми мен билбейм, күнөөм аябай эле чоң, мени кечиреби, кечирбейби? Бул ыймандын алсыздыгы, Аллахты тааныбагандык булчу. Күнөөнү эч качан эч кимге айтпаш керек. Азыр сиздер отуруп, сабактан сырткары жөн эле маектешип отурганда бири бириңиздерге айтасыздар го: «Мен 2 жыл эле болду намаз окуганыма, мурда аябай жаман иччү элем, аябай иччү элем мурда, мен өлө эле иччү элем». Эми азыр бир жакшынап отурабыз го баарыбыз, машалла, топу кийип алганбыз, кээ бирлерибиздин сакалыбыз өсүп калган. Билбейт го ким эмне кылган, ким ичкен, ким бирөөнү сабаган, ким. Аллах жашырган нерсени ачпайлы, аны ачпайлы, бири бирибизге айтпайлы: «Мен намаз окуганыма бир ай болду, бир жыл болду». Бул суроону сурабайлы дагы. «Сиз качан динге келдиңиз, кантип келдиңиз?» Бул суроо эмес бул, туугандар. Биз төрөлгөндөн мусулманбыз. «Сиз качантан намаз окуйсуз?» деген суроону сураган туура эмес. Эгер кимдир бирөө сураса, анын жообу мындай: «Эркек киши 12 жаштан намаз окуш керек го, ошону билбейсизби?» деген жооп бересиз, болду. «Мен 12 жаштан баштап намаз окуп атам» деген жоксуз. Күнөөнү Аллахка гана айтыш керек, пендеге айтпаш керек. Себеби мүмкүн, сиздин намаз баштаганыңыз менен Аллах сиздин 40 жыл, 60 жылдык күнөөңүздү кечирип койгон. Аллах кечиргенде кандай кылат, билесизби? Жазылган дептерлерден өчүртүп, көргөн периштелерден унуттуруп салат. Эми мен келип алып эмне деп айтып атам? «Мен мурда, мен 2 эле жыл болду намаз окуганыма, 4 эле жыл болду намаз окуганыма, мурда аябай начар адам элем» десем, периштелер эмне дейт? «Жок го», — дейт. «Эмне кылабыз?» «Жазабыз», — дейт. Күнөөнү эстеген күнөөнү жаңырткан болот. Эч качан айтпаңыз өтмүшүңүздү. «Ай, мен армияда аябай начар болгонмун, мен иштегенде бирөөнүн акысын жегем, уурдагам». Бул Аллахка эле айта турган нерсе. Түндө тахажжудда туруп, колуңузду ачып, болгон баарын Аллага айттыңыз: «Эй, Алла, мен ушундай начар адаммын, уурулук кылганмын, элдин акысын жеген, мамлекет тоногонмун, бирөөнүн огородуна да киргенмин, көп нерсе кылгам». Ошонун баарын Аллахка айталы, дуа кылып: «Эй, Аллах, кечир ошону», — дейли. Ушундай кечирим сурайлы. Аллах Таала кечирбегенге кот калбасын да. Бир оолуя киши мындай дуа кылат экен: «Эй, Аллах, мен сени кечирет деп күнөө кылып алдым», — дейт экен да. «Сени кечирүүчү деп күнөө кылып алдым. Эми сен кечирбесең, а мен ал күнөө менен тозокко кире албайм да», — дейт экен. «Мен тозокко чыдай албайм да. Сен кечирбесең, мен тозокко кирбесем, анда кандай болот бул? Эй, Алла, сен кечирбесең, сенден башка эч ким кечире албаса, анда мен алданып калдымбы ошондо ортодо? Эй, Алла, сен менин күнөөмдү кечир, кечиргиң келбесе да кечире берчи», — дейт экен да. Биз ошентип Аллахтан ушундай сурайлы, Аллах кечирет. Себеби Аллахтын бир сыфаты — Гаффар. Гаффар дегени кечирүүчү эле эмес, өтө кечирүүчү, өтө чоң күнөөлөрдү дагы кечирүүчү. Мындай күнөө жок Аллах кечирбей турган. Мусулмандын мындай күнөөсү жок Аллах кечирбей турган. Эмне кылган болсоңуз дагы, тооктордун же жанагы эме мышыктардын ичине бомба коюп туруп жардырган болсоңуз дагы, кумурскаларды оптум күйгүзгөн болсоңуз дагы, аттын пешенесине кувалда менен уруп өлтүргөн болсоңуз дагы, эми мисал айтам да, ушундай күнөөлөр бар да. Ошолордун тим эле баарын жасагансыз, айылды сыздаткансыз, айылга жашоо бербейт элеңиз, Аллах баарын кечирет. Болгону ниет кылыш керек: «Мен экинчи андай кылбаймын, кылганыма өкүнөм, экинчи кайтпаймын» деп. Эми экинчи кайтпаймын деп чын дилиңизден ниет кыласыз, бирок кокусунан кайтып калсам эмне болот? Кайра эле айтат: «Эй, Алла, болду, мен адаммын, мен айтам, анан шайтан алдаса, кайтып да калам». Ошого мындай эмес да, сен бир тобо кылгандан кийин болду, кайра ал күнөөнү кылсаң, ал тобоң жарабайт эмес. Биз адамбыз, туугандар, биз адамбыз. Жазба болот. Намаз окуп, даватка чыгып, баян укканда ушундай башкача болуп калабыз. Болду, мен мындай кылам, тигиндей кылам. 1-2 күндөн кийин шайтан кайра келет да бизге. Дос да алчы. Кайра алдап коюшу мүмкүн. Эмне болот? Ал тобо ошол өз ордунда, эми кайра тобо кылам мен. Аллах кечире эле берет. Бирок ниет чын болуш керек да, мындай эмес: «Алла, болду, мен тобо экинчи кылбайм, ниетинде может кылып калышым да мүмкүн», — дебеш керек. Искренний, ыхластуу кылалы, кийин алданып калып, ал башка маселе ал. Келечекте кайра алданып каласызбы, аны ойлобоңуз. Бирок бүгүн чындап эле мен кайттым, өлүп кетейин, экинчи кылбаймын деп сөз берип, бирок бир айдан кийин кайра кылып койдуңузбу, эчтеке болбойт. Ал бул тобого зыяны жок анын. Себеби мен тобо кылган кезде мен эмоциям күчтүү болчу, азыр шайтаным күчтүү. Кайра эмне кыласыз? Кайра мечитке барып, кайра тобо кылам да. Ошон үчүн биздин Аллахыбыз ошондой да, кечире эле берет. Биз күнөө кыла беребиз, кечире эле берет да. Биз ошондой Алланын пенделерибиз. Биз мындай Алланын пенделери эмеспиз, бир жолу кечирем, болду, экинчиси кечирбейм деген Алланын пендеси эмеспиз. Биз шайтанды кечирем деген Алла, шайтанды. Муса пайгамбар бир жолу шайтанды көрүп калат. Ал кезде шайтан адамдарга көрүнүп эле жүрөт. Айтат: «Э, шайтан, — дейт, — сен эмне кыласың кыйналып, элди да кыйнап, эртең тозокко түшүп, элди да түшүрүп? Келе, мен Аллахтан сурайын, сен кечирим сурасаң, сен да күнөөң кетсе, сен деле бир жакшы адам болбойсуңбу», — десе, «Сурап көр, эгер шарты болсо, мен макулмун», — дейт. Муса алейхисалам Аллахка айтат. Аллах таала айтат: «Кечирем, — дейт. — Адам пайгамбардын мүрзөсүнө барып сежде кылсын, ошону кылбай койду эле го. Адам ата палан жерде жатат, ошол жаткан жерине барып сежде кылсын, күнөөсүн кечирейин, болду». Муса пайгамбар сүйүнгөн бойдон келет, барып шайтанга айтам. Шайтан барып сежде кылып коет, Аллах кечирет, элдер кутулат. Келип туруп шайтанга айтса, шайтан айтат: «Муса жаңы таптаза оригинал адамга сежде кылбаган эми өлгөнүнө сежде кыламбы, койчу», — дейт да. Шайтанды кечирем деген Алла. А биз шайтан эмеспиз да. Ошого Аллах кечирет, туугандар, чын дилибизден. Кээ бир адамдар бар го, жасагандарын ойлоп эле: «Ай, мен ушундай начар адаммын мен». Биз канча начар адам болсок, биздин Аллахыбыз ошончолук улуу, ошончолук кечирүүчү да. Орус тилинде айтмакчы, бизге повезло да. Ошого Аллахтын сыфатынан бири күнөөлөрдү кечирүүчү. Биз деле кечирели, бирөөлөрдүн ката кемчилигин кечирели, таш боор болбойлу. Бирок Алланын кечириминен ушунчалык үмүттөнүңүз: болду, мен кечирим дейли. Карыздарды, бирөөдөн карыз болсок, төлөйбүз албетте, намаз каза болсо, аны окуйбуз албетте, бирок Аллах күнөөлөрүбүздү кечирет. Өмүрүнүн акырында бир жолу жана ыйлап, көз жаш чыгарып, ал шарт эмес. Кээ бир китептерде окуйсуз го, паланча ушунчалык ыйлайт эле, ушунчалык ыйлайт эле, көз жашы агып, сакалына тийип, сакалынан көкүрөгүнө тийип. Ал бир жолу болгон окуя алчы. Мындай эмес, күндө эле омин десе эле ыйлай эле бере турган. Ошого кээ бир адамдар кыжалат болот экен да: «Мен ажыга барып келдим, бир ыйлай албадым». Ыйлаш ибадат эмес, туугандар. Атасы өлдү эле ыйлай тургандай. А кээде ушундай болуп калат, бир жылда, 5 жылда бир болуп калат. Дуа кылып атканыңызда аябай бир нерселерге капа болуп, жашоого түгүлүп, анан ыйлагыңыз келип, көз жаш чыгат. Бул нормальный нерсе. Көз жаш чыкпаса, ошо ыйлагандай болсок боло берет да. Өзү балдарыбыз менен базарга барганда балдарыбыз бир оюнчакты көрүп калып, «Ушуну алып бер» дейт. Алып бербесеңиз, ыйлайт го. Ошо баардыгы калп ыйлайт, ошолор чындап ыйлабайт. Оюнчакты алып берсеңиз, дароо эле күлүп, жакшы болуп калат го. Ошого биз дагы отдельный бир комнатага кирип алып, калп эле ыйлайлы. Калп эле деген эми ыйлай албай атасыз, бирок ыйлагандай бололу да. Аллах Таалага колдон келишинче күнөөлөрүбүздү эстеп алып: «Эй Алла, мен начар адаммын, мени кечирбесең, иш жүрүшпөйт». Бул эмнеге керек? Себеби жумуштар жүрүшпөй аткандыгы бул күнөөлөрдүн тоскоолдугу да. Мисал беремин. Бир адам ажылыкка барайын деп жатат же чет өлкөгө барайын деп жатат, бирок бул адамдын үстүнөн арыз түшкөн да. Бирөө арыз, заявление жазган, арыз жазган. Арыз жазгандан кийин эмне болот? Бул мамлекеттен чыга албайт, туурабы? Эми ошондой эле биздин үстүбүздөн периштелер толгон токой арыз жазып койгон да: бул бамдат окубады, пешим окубады, бирөөнүн акысын жеди, толтура арыз да. Анан биз бир иш кыла үйлөнөлү десе тосук, бизнес кылалы десе тосук, иш жүрүшпөйт. Неге? Заявлениялар бар да толтура. Заявлениени жазган ким? Периштелер. Аны караган сот ким? Алла. А мен кабарым жок да, бирок кыжаалатмын: эмне эле иш жүрүшпөй атат, эмне эле жүрүш? А мына тосмолорду, мына арыздарды баарын жок кылышым керек го. Ошого бир жумада, бир айда бир жолу чын дилимден отдельный бир мечиттин бурчунабы, үйдө жакшыраак болот, бир комнатага өзүңүз жалгыз отуруп, Аллах Тааладан баардык күнөөлөрдү мойнуңузга алып. Кээ бир адамдар кечирим сурайт го: «Менден кеткен болсо, кечирип коюңуз». Бул кечирим эмес, бул одолжение. Булчу Аллах Таалага айтыш керек: «Менден кетти, мен чындап эле атайын эле жасадым, билет элем күнөө экенин, жасадым, Алла, кечир», — деп Аллахтан кечирим сурасак, Аллах мына толгон токой заявлениялар бар го, арыздарды, ошолордун баарын жок кылат дагы, анан иш жүрүшөт. Үйлөнөсүзбү, бизнес кыласызбы, чет өлкөгө барасызбы, азыр жүрүшпөйт да. Чын айтайын, ким эмне кылса эле жүрүшпөйт да. Самса сатайын десе да жүрүшпөйт, биякта семечка сатайын десе жүрүшпөйт, үй куруп сатайын десе жүрүшпөйт да. Биз ойлойбуз, бул тосмолор бунун себебинен. Жок, бул тосмолор биздин атыбызга жазылган арыздардын, заявлениянын себебинен флажок коюлган да. А ошону ким алат? Аллах алат. Качан мен Аллахтан кечирим сурасам, Аллах кечирет. Ошого колдон келсе күндө, бирок ошону чын жүрөктөн кечирим сурай бериш керек. Болуп калса, кайра кечирим сурай бериш керек. Болуп калса, кайра кечирим сурай бериш керек. Ошондо эмне болот? Иншалла, иштер жүрүшөт. Истигфар тууралуу Аллах Куранда Нух сүрөсүндө айткан: «Истагфиру раббакум». Караңыз, көңүл буруңуздар, силер Кудайдан, Аллахтан кечирим сурагыла. Пайдасы эмне? Иннаху кана гаффара. Аллах күнөөңөрдү кечет. Юрсилис самаа алейкум мидрара. Асмандан силерге пайдалуу жамгыр жаадырып берет. Ва би амвал. Аллах силерге байлыгыңарга байлык кошуп берет. Ва банин. Перзент жокторго перзент берет. Ва яж'ал лакум жаннатин. Бак дарактарыңарды, мөмө жемиштериңерди өстүрүп берет. Ва яж'ал лакум анхара. Агын сууларыңарды көбөйтүп берет. Күнөө кылып кечирим сураганга Аллах ушунча сыйлык берем деп атат. Байлыкка, байлыгы жокко байлык, перзент жокко перзент, дыйканга дыйканчылык, суу, бардыгын. Болгону истигфар. Ошого мына тесме бар го, бул тесме акыркы кезде бизге жөн эле баягы бир колубузда кармап, зерикпей туруш үчүн бир нерсе болуп калган да. Машинеге асып коебуз, колубузда болсо, жөн эле башын айлантырабыз. Жок, тесмени астагфируллах же астагфируллах ал азим же астагфируллах ал азим ва атубу илейх. Мааниси: «Аллах, менин күнөөмдү кечир, мен экинчи ал күнөөнү кылбаймын», — деген маани. Астагфируллах ал азим ва атубу илейх. Улуу Раббим, менин күнөөмдү кечир, мен күнөөдөн кайттым деген сөз. Ушуну айткан сайын бир күнөөбүздү эстейли. Бир жолу астагфируллах ал азим ва атубу илейх, бир күнөөнү эстейли. Бир ошого зикирди көздү жумуп алып, өзүбүздүн автобиографиябызды көзүбүздүн алдына коюп: астагфируллах ал азим ва атубу илейх, баланчыны сөктүм эле, астагфируллах ал азим ва атубу илейх, сабап койдум эле, астагфируллах ал азим ва атубу илейх, намазга кечиктим эле, астагфируллах ал азим ва атубу. Шашпай. А биздин зикирлерибиз эптеп эле 100 толтуруш керек да. Мечитте отурабыз: астагфирулла, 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 астагфирулла. Бул астагфирулла үчүн дагы бир астагфирулла керек да өзүчө. Ошого зикирди ватабаттал илейхи табтила деген Аллах Таала айткан. Ишиң бүткөндө, эл менен бошодуңбу, бир четте отуруп, Аллах менен бирме бир маңдай тескей болуп отуруп, Аллах менен сүйлөшкүлө. Эртең менен 100 астагфируллах, 100 жолу саллаллаху алейхи вассалам, 100 жолу субханаллах, алхамдулилlah, ва ла илаха иллаллах, аллаху акбар. Болду. Кечинде 100 болду. Эң чоң зикир ушул. Анан мен 1000 жолу ла илаха иллаллах, 10 000 жолу истигфар. Бул 5 күн айткандан көрө өмүр бою мына 300, 300 айтып жүрүңүз, болду, ушул жетет. Себеби бул хадисте келген да, бул сандар да хадисте келген да. Пайгамбар алейхисалам күнүнө 100 жолу истигфар айтат эле. Мен дагы 100 жолу айтайын. Бирок ар бир истигфарда көз жумуп алып: астагфируллахал азим, Аллах, күнөөмдү, ушуну кечир, мен кайттым, ушуну кечир, мен кайттым. Чын дилибизден кайтабыз. Бирок эртең кайра болуп калса, кайра отуруп астагфируллахал азим бар го бизде. Шайтан айтат экен: мен адамдардын күнөөсүн тоодой кылып саламын, алар астагфирулла деп баарын жок кылып салат дейт экен да. Ушуга ла илаха иллаллах деген иман келмебиздин түздүгү. Аллах гана кечирет и точно кечирет, кечирет Аллах деп ишенип. Себеби Аллах өзү айткан: иннаху кана гаффара. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам бир мусулман эмести мусулман болсун үчүн көп жолу кат жазат да. Мусулман болуңуз, мусулман болуңуз деп кат жазса, ал айтат: мен күнөөм көп, мен өтө чоң күнөө жасаганмын, мен Хамза радиаллаху анхуну өлтүргөнмүн дейт. Вахши деген адам. Мен Хамзаны өлтүргөнмүн дейт. Ал күнөөм кечирилеби, кечирилбейби, билбейм. Кат жазат экинчи, анан үчүнчү бир кат жазганда мына аятты жазат: кул, айтыңыз, эй пайгамбарым, я ибади. Караңыз, Аллах күнөөкөрлөрдү не деп кайрылып жатат? Кул я ибади аллазина асрафу ала анфусихим. Айткын, о менин өздөрүнө жамандык кылып алган менин пенделерим деп айтып жатат Аллах. О күнөөкөрлөр эмес, менин пенделерим, өздөрүнө өздөрү жамандык, күнөө иштерди кылып алган пенделерим. Ла такнату мин рахматиллах. Эч качан Аллахтын мээриминен үмүт үзбөгүлө, Алланын мээриминен үмүт үзбөгүлө. Ла такнату мин рахматиллах. Иннаху, акыйкатта Аллах, хувал гафурур рахим, күнөөлөрдү кечирет, мээримдүү. Ошол катты окуганда Азирет Хамза радиаллаху анхуну найза менен уруп, ичин жарып, кулак мурдун кескен адам келип мусулман болот. Демек, үмүт. Эми мунун мааниси смело күнөө кыла берели эмес. Мунун мааниси кылган күнөөлөргө чөкпөйлү. Болуп калды, эми адам экенбиз, эми пенде экенбиз. Аллах дагы түшүнөт, кечирет Алла. Бир сөз айтайын: биз эгер күнөө кылбасак барго, биз бузулуп кетебиз, текебир болуп кетебиз да. Бизчи кыяматта дагы мындай барып периштелерди: качкыла, качкыла, кач, мен бейишке кирем, мен күнөө кылган жокмун дейбиз да. Бизчи, биз күнөө кылбасак барго, биз дуа да кылбай коебуз. Кыямат күнү барып Аллах Таалага да зорлук кылабыз: мен күнөөм жок да, мен тозокко барып, точно эле бейишке барам, мен, качкыла. Күнөө кылганыбыз үчүн кичине баш ийип турабыз да, пенде болупчу. Мен бул айтканым күнөө кылалы эмес, күнөө кылып алгандарыбызга анча деле чөгүп кетпейли, бул нормальный эле нерсе демекчимин да. Өзү күнөө кылбаган бул периштелер кылбайт, себеби напси жок, пайгамбарлар кылбайт, калган баарыбыз күнөө кылабыз да. Ошого намаз окуйбуз, ошого ажылыкка барабыз, ошого орозо кармайбыз, эртеден кечке чейин эң жакшы көргөн нерселерди кылбай, жебей, ичпей, ошого жакшы көргөн акчаны беребиз зекет кылып. Эмнеге? Күнөө бар үчүн да. Ошон үчүн күнөөбүз болгон үчүн биз Аллахка жагабыз да. Эмне үчүн? Алла, кечир эле, кечир дейбиз. Күнөөбүз жок болсо, мен эмне кечирим сурайм, мен таптазамын да дейбиз да. Ошого пайгамбар алейхисалам айткан: баардык адам баласы күнөөкөр, бирок эң жакшы күнөөкөр тобо кылган күнөөкөр дейт. Караңыз, жакшы күнөөкөр да бар экен да. Аллаху, хадистин сөзү: эң жакшыраак күнөөкөр тобо кылгандар дейт. А так баарыбыз күнөөкөрбүз, бирок эң жакшы күнөөкөрбүз да биз тобо кыла турган болсок. Ошого күнөөлөрүбүздү көп эстеп, бирөөгө айтып жүрбөйлү, Аллахтан кечирим сурайлы, болду. Бүгүнкү күнүбүздү сонун өткөрөлү, эртеңки күнүбүз бизге жагат. Аллах Таалам баарыбызга амал кылууга насип кылсын.